Бир киши түн ортосунда досуна барып: «Э, досум, мага карызга үч нан бере турчу, анткени алыстан досум келиптир, ага бере турган эч нерсем жок эле». Менин тынчымды албачы, эшик бекитилүү, өзүм да, балдарым да жатып алдык, тура да албайм, сага бир нерсе да бере албайм. Эй, досум, койчу эми, болчу эми. Ай, силерге айтып коеюн, эгерде ал ага дос болгон үчүн ордунан туруп нан бербесе да, анын тажаткандыгынан улам туруп, канча сураса, ошончо берет. Ошондуктан менин силерге айтаарым: сурагыла, ошондо силерге берилет; издегиле, ошондо табасыңар; тыкылдаткыла, ошондо силерге эшик ачылат.